Ассалому алейкум, урматтуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Мен азыр шаарда турам. Шаардын көчөлөрүндө көп жерлерде ушундай бир телефон заряддай турган, телефондун батареясын кубаттай турган, бекер телефон заряддай турган жерлер пайда болуп калыптыр. Муну кимдер тарабынан болгону белгисиз, бирок бул али ишке кире элек экен. Мына, бул Samsung меники, жөнөкөйүнөн. Мен азыр сайып текшерип көрөм. Бул жерде түнү жарык берүүчү лампа коюшат экен. Мен азыр телефонумду сайып көрөм, бирок азыр бул жер ишке кире элек экен. Свет жок экен бул жерде. Качан ишке кирет, белгисиз, бирок шаардын көп жерлеринде, көп көчөлөрдө ушундай телефон заряддай турган атайын ушундай бир киоск коюп коюптур. Мынакей, мен азыр шаардагы Изюмдун тушунда турам. Тиги жерде дагы турат, алыс эмес жерде. Көрүп атсаңыздар керек, оранжевый светте. Эгер шаарда телефонуңуздун заряды жок болсо, ушул жерлерге келип зарядды алсаңыз болот. Мындай заряддай турган жерлер шаардын көчөлөрүндө көп болсо бир 100-200 метр аралыктарда жайгашкан. Ушул жаңылыкты айтып коюуну чечтим, урматтуу достор. Биздин каналга жазылып, ар кандай маалыматтар менен кабардар болуп туруңуз.